Кыргызстанга бак тиккиле деген ошон үчүн биз бак тиктик. Порно жана күрөшкөнгө турасың, ошондой болуп туруш керек. Бул сезими күчтүү да, агырса айтып коюпту, куйма кулак депчи. Ошондой да. Кыздарга билим керек, көз ачкан, келгилечи окуу жайы куралы. Кем болбогон Гарвард, Оксфорд, Техас. Достор, аламдашы дору күн санап өнүгүп, техниканын өнүккөн мезгилинде балдарга туура тарбия берүү дагы алда канча кыйынга турат. Чачым оозума кирип кетти. Оозга Куран окуп коюн. Аузу биллахи минаш шайтонир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Саламатсыздарбы достор, аламдашы доору күн санап өнүгүп жаткан мезгилде балдарга туура татыктуу тарбия берүү дагы алда канча кыйынга турат. Биз интернет желесинен көрүп билген Мамбетсан Ибраев агайыбыздын Гарвард курабыз деген ырын окуп, ошондой эле азыркы учурда китепкөйлөрдүн чөйрөсүндө жылдызы жанып жаткан Умардын ошондой эле анын ата-энеси Иринат байкенин жана Чынер эчкенин үйүнө келдик. Бул үй бүлө катардагы үй бүлөлөрдөн айырмаланып, балдарына китеп, поэзия, ошондой эле кыргыздын улуттук оюндарын ойнотуп, жакшы тарбия берип жатыптыр. Бүгүн биз бул үй бүлө жөнүндө кененирээк маалымат курабыз. Анда эмесе келиңиздер достор, биз менен бирге болуңуздар. Алдыңар? Бул Али байкеникинен эле алганбыз. Жөжөлөр болобу? Болот. Качан болот? 1-2 айдан эле болот. Жем берип атасыңар, жем? Ооба, берип атабыз. Ким салат? Биз. Күнүнө канча убакыт саласыңар? Эртең менен кечинде түштө. 3 ток, 4 ток барбы? 3 эле. Тети бирөөсүн айырмалык айтып бергилечи. Мо тети эмне ошо кара турган? Короз. Корозуңар чоң экен, э? Ооба. Токтор сүйлөйбү? Ооба. Кантип сүйлөйт? Так. Тоок тилинде сүйлөйт да. Тооктун тилинде сүйлөйт. Бакты качан тиктиңер? Абдулла Ташиев атабыз Кыргызстанга бак тиккиле деген ошон үчүн биз бак тиктик. Канча бак тиктиңер? Короңордо канча бак бар? 8 багыбыз бар. Бул алмабы же эмне? Бөмө бышо? Алма. Нелер бар? Алма, өрүк. Дагы? Алма, өрүк бар экен, э? Буюрса силер ушул бышканда жейсиңер, жакшы суу куюп, күндүгө карап турууга макулбу? Күн сайын. Кандай ойноп атасыңар, Умар? Ким жеңип атат? Мен жеңип атам. Шахмат канчандан баштап ойноп баштадыңар? Мен 6 кесимден баштап эле ойноп баштагам. Ким үйрөттү сага шахмат ойногонду? Атам үйрөткөн. Шахматты күн сайын ойнойсуңарбы? Бош убактыңарда шахмат ойноп кетсеңер да? Ат кандай жүрөт ат? Ат кыйыт түрүндө жүрөт. Дагы кайсылары кандай жүрөт айтып берчи? Бул Ферза ар кандай жүрө берет. Дагычы? Кичинекелер эмнелер болуп аталат булар? Пешка. Пешкалар, э? Бир-бирден жүрүп кетет. Эгерде капталда турса, мына 2ден жүрөт. Усман, сен да ойнойсуңбу шахматты? Ооба. Үйрөтпөйсүңбү байкеңе? Кайсын жүрүш керек азыр, кел. Менден агайын бетми? Камчедиң.
Онлайн турганда Фериза биякта турганда. Сен Умарга жардамдашпайсыңбы? Жардамдашпай эле койду айтат да. Шахматтан башка да кандай оюндарды билесиңер? Шашки, анан футбол, упай, чүкө атыш, Дагы? алдаш ойну. Сен байкеңди угасыңбы? Ооба. Айтканын. Ооба. Кимиңер көбүрөөк тентектик кыласыңар? Ханыңар кайсы ханыңар? Хан. Ошону 핸드폰이 있건 너 어디 나타고 싶은데? 오빠이 오빠이 그럼 나간다 다시 보내줄게 뭐 아무튼 하나 더 땡겨놨어 뭐야 한다? Тебе калды. Тебе 한다 링크스에 줘도 그래서. 상가 엄마한테 스포츠 기대 하고 내일부터 이긴 조용 와 조용 됐다 그 상관없지? Bunda çik menen çikti, rök menen rök taşı kerekti. Bu hanga tiydi, biro oşol ele uçurda belki çüküge da tiyip kaldı da. Bunda uçurda oyunda bozuldu diye hesaplandı. Hayır, üçüncü adam bu deyiş gerek. Evet, üçüncü. Üçüncüde bunlar yazılar. Buna Aykur болып қалды. Эми мында ошо Айкур менен Айкурду атыш керек. Аткандан кийин акырын алып, сол колго коюп туруп, акырын ханды өзүнчө мында башка жерге коюп алабыз. Сол колго койгондун өзүнчө техникасы барбы, ошондой. Сол менен алып, анткени мисалы мындай жерде турганда акырын албасаң, эгер башка чүкөгө тийип кете турган болсо анда жызмай болуп калат да. Ошон үчүн акырын сол колго алып алабыз да, муну өзүнчө бир жерге коюп турабыз ханды. Андан кийинки оюнга өтөбүз. Мында болсо бөк менен бөк татабыз, мында да кылдаттык менен. Бул биздин ата-бабаларыбыз бекеринен чыгарган эмес, бул согуштук тактикаларды, бул жерден эпчилдикти, кыракылыкты, ошолорду өзгөчө мындай чатканда чагылдырган оюн. Чик менен чикти акырын атып алабыз. Акырын алабыз. Жашоодо дагы мисалы кандай кадам жасоого мындай кылдаттык менен жоопкерчиликти жаса дегенди түшүндүрүп турбайбы? 7 өлчөп бар, бир кес деген макал барбы? Бекеринен айтылган ошол сыяктуу. Мына монтип бир 3 чүкө топтолгондо бул бир упай деп аталат. Бул ханга кошулат да. Эгерде могу жерде жана ошо бир басымдык бул 3 чүкө бириккенде бир басым болуп, эгерде могу жерде 6 басым болгондо, ошондо бир басымда 3 чүкө болсо, 6 жер 3 18 чүкө болот. Эгер 18 чүкөнүн 3 басымын алып кете турган болсоң, 9 чүкөнү. Анда хан сен жакка болгон болот да. Ушундай ойнотуп, ушундай тарих менен уланып кетет. Анан эгерде мисалы 3 басым өзүнчө бир саясат турбайбы, жашоого алып келип карасаң? Ооба. Бул өзүнчө бир саясат. Эми муну бара биз көп ойногонубуз себебинен дагы көп сырларын да биле албай калдык. Муну жана биздин тарыхчылардан да бир сыйра тактап, муну да пропагандаласак болот да, кайра мында кийинки жаш муундарга үйрөтсөк болот да. Бул өзүнчө бир чоң философия жатат бул жерде. Биз дагы көп нерсесин биле албай атабыз. Аны тарыхчылардан, улуу муундардын көзү бар кезде сурап калышыбыз керек да. Ооба, бул жерде мисалы үчүн азыр ойду туура багыттоого, азыр концентрация деп атпайбы? Ошо концентрация болууга үйрөтөт экен. Кылдаттыкка, этияттыкка. Сөзсүз түрдө ошондой мындай кылып туруп, ушундан ала беребиз. Бул жерде Умар менен Усман, силер күн сайын эле ойнойсуңар да, чүкөн? Бул чүкөнү Ренат беке сиз каяктан эме алдыңыз эле чүкөлөр сизден? Бала чагыңызда сиз өзүңүз чүкөнөрсүзбү? Бул чүкөнүн дагы тарыхы абдан чоң десек болот. Себеп дегенде бул боелгон кызыл чүкөлөр бул менин атам бала кезинде ойногон экен. Андан кийин мага өткөн. Мен дагы айылда жүргөн кезде ойноп, анын кээ бир чүкөлөрдү утуп кошуп, көбөйтүп эми азыр мен балдарыма берип атам да. Азыр деген байкасаңыздар, азыр шаардакылар
Эми айылдакылар чүкө ойношу мүмкүн. Алар айылдакылар ойнойт да. Ал эми шаардакылар болсо жана бөтөлкөнүн крышкасын же болбосо таштарды ойноп жүрөт да. Чынында ошо чүкө менен ойнош керек да. Бул жанагы кыргыз элинин бул жерде жана сарамжалдуулугун белгилейт. Бул жерде баягы чүкөнү чындыгында кой сойгондор чогулткан да илгери. Ошо мындайча айтканда баягы кыргыз эли менен дос келип, кой көп сойгондугу үчүн көп чүкөлөр чогулган деп болжомолдойм да. Ошондой болуп ойношкон да. Эми азыркы жаш муунга дагы бар. Чындыгында ооба балдарга азыр чүкө деле ойноо, чүкөнүн эмне билбей калбады керек болсо. Туура. Улуттук оюндарды ойноп, мындай кыргыздын нукура улуттук баалуулуктары менен чоңоюп, базыктанып келаткан кезде. Биз ошо аракет кылып атабыз. Сиз балдарыңыз боюнча тааныштырбайсызбы? Балаңыз Умар канча деп? Бул балам, бул Умар. Экинчи класс окуп атат. Бул Мурат Осмон дегенде номер 86 орто мектепте окуйт. Бул Билал, бул менин жээним, карындашымдын баласы. Бул экөө классташтар чогуу окуйт. Ошого атаандашы эле бир жыл эрте окуп алган да Умар. Экөө чогуу классташ, андан кийинкибиз Усман. Бул нөлөй класс. Өз айтмакчы эжесин чыпчын көрө элек да, сүрөттөн эле көрүп атат. Андан кийинки эң кичүүбүз бул Али. Али 3 жашта. Али 3 жашта. Али 3 жашта. Балдар менен окуганды сиз үйрөттүңүзбү балага? Бул башында жанагы иш-чараларга бара турганда бул Умарга үйрөтөбүз. Анан Усман болсо өзү жаттап алат да, буларга үйрөтүп атканда эле. Умар тетик турбайбы, Усман? Ооба. Усманга атайын чындап баягы мындай кыл, тигиндей кыл деп жаттатпайбыз да. Буларга үйрөтүп атканда эле ошол булардын көп жаттап алат да. Жанагы менин депутаттыкка талапкер катары койгон программамдын дагы айрым үзүндүлөрүн жаттап алыптыр да. Аны айтып береличи, кандай программалар бар эле атаң депутаттыкка койгон? Программаларды айтып берчи. Сен өзүң тааныштырып айт. Саламатсыздарбы? Мен Канибеков Усман, Ринатович 6 жаштамын. Бакай табылды. Эми депутаттыкка талапкер болгондо программасын жаттабапсың атаң? Саламатсыздарбы? 7-март шайлоо округу боюнча Аккудугай кеңешинин депутатына талапкер катары өзүмдүн программамды сиздерге сунуштамакчымын. Экономикалык маселелер. Экономик маселелер боюнча. Суу жетпеген. Айылыбыздардын суу жетпеген кайрак жерлерге тамчылатып суу алып келүү иштерин караштырабыз. Жана устабын кабыл алабыз. Азамат. Телефондон көрүп атканда эле жаттап алдым. Канча убакытта жаттадың? Бир убакта эле. Сен аң сезими күчтүү турбайбы, Усмандын, Окуйлбайт азырчы. 3-4 сөздөрдү кошуп окуйт. Бирок угуу сезими күчтүү да, кыргызча айтып койгонго куйма кулак депчи. Ошондой да. Айтып атканда видеолорду көрүп эле жаттап алат ырлардычы. Андан кийин аны китепти деле мындан кичинекей кезинде деле ушундай болчу. Китепти жаттап алып шатырат окуп кирчи да, карасаң тетир зыяным болот да, бирок шатырат окуп аткан болот да. Ошондой болчу да. Анан азыр дагы буюрсам азыр окуп келатат. 3 тамгаларды кошуп, эсеп чыгарып, булар азыр теңдемеге өттү да. Бул да теңдеме чыгарып атат да. Математиканы аябай жакшы билсе керек, Математиканы ишине үйрөнүп атат. Саламатсыздарбы китеп сүйүүчүлөр? Мен Канибеков Усман, Ринатович 6 жаштан. Бакай табылды. Эрлан байкелерин баштаган бир адамдан бир китеп долбоору жаштарды өнүктүрөт. 5 жаштар Кыргызстанды өнүктүрөбүз. Нуржегет агай айткандай, Кыргызстанды өнүктүрүү үчүн алдыга кадам таштадык. Манбет Асан Ибраев устазыбыздын Гарвард кластерин айтып берейин. Келер күндөн үмүт үзүп, себепсиз кеткен ишке кей берүү керексиз. Эртеңки биз кеченкиден маанилүү. Эл жер үчүн, урпак
үчүн керекпиз. Кыйындыкты жеңген элбиз эчактан. Кыргыздарга билим керек көз ачкан, келгилечи окуу жайды куралы. Кем болбогон Гарвард, Оксфорд, Техастан, ар убакта ойлоп бизге ойлордон адашпасак, Кудай сүйгөн аңжалдан. Анда биз шаар салыбызды жейип, аша түшкөн Дубай, Париж, Лондондон. Мамбетсан Ибраев агайыбыздын ыры азыр аябай китеп көйлөгө дагы жакшы дух берип, мотивация берип атпайбы? Анан сиздердин балдарыңыздар айтып чыкканда дагы көпчүлүк, коомчулук жактырды да. Анан ошолорду кантип жаттап калышты эле? Биз бул ырдын баягы жаттап калышынын бир себеби болгон. Анткени биз ушу биздин Ак Кудук айыл өкмөтү, Китепкөй Ак Кудук айыл өкмөтү деген атайын иш-чара уюштурганбыз. Ошол 8 март Шоро, Ак Кудук, ошо 3 айылдын жаш кыздары, балдары, ошол активисттери уюштурулуп, анан ошого устаздарыбыз, ошо Мамбетасан Ибраев, Нуржигит Кадырбековдорду чакырганбыз да, конокочу. Мындай чоң форматта 6 айыл катышкан иш-чара өткөн. Мына ошого бул умарды дайындаганбыз. Негизи ошо Мамбетасан Ибраевдин ошо ырын көркөм окуп берген. Ошо Мамбетасан устаз өзү көрүп, өзү батасын берген да ошондочу. Анан ошого даярдап аткан учурда биз умарга жаттатып аткан учурда Усман ал бугуп жаттап алган экен да. Бугуп жаттап алгандагы негизи умарды эле алып кетмек болчумун да. Анан тиги Усман мен келсем, шаардан келгенде айтып атат: "Ата, мен да жаттадым. Мына мен да айтып берейин, мен да сонун айтып берем" деп, анан ошондо көрүп, шагын сындырбайын, ушул баягы өзү аракет кылды. Ушуну барып өзүнүн ата журтун, бир чет ата журтун көрүп, ошол жактан айтсын деп, ошондон улам жатталып калган да. Бул ошол мунун дагы түпкү негизи бир адамдан бир китеп долбоорунун алкагында уюштурулган иш-чара болчу. Ошонун натыйжасында жатталып калган болуп калат да. Чоң рахмат. Анда азыр ошолорду окутайлы, Умарга. Окуталы, Сүйчүлөр, мен Каныбеков Умар, 8 жаштамын. Мен сиздерге Мамбетасан Ибраев устазыбыздын Гарвард курасы деген ырын айтып берейин. Келер күндөн үмүт үзүп себепсиз кеткен ишке кей берүү керексиз. Эртеңки биз кежээкүдөн маанилүү, эл жер үчүн, урпак үчүн керекпиз. Кыйындыкты жеңген элбиз эчактан. Кыргыздарга билим керек көз ачкан, келгилечи окуу жайды куралы. Кем болбогон Гарвард, Оксфорд, Техастан, ар бакта ойлоп бизге ойлордон адашпасак, Кудай сүйгөн оң жолдон. Анда биз да шаар салыбызды жейип, аша түшкөн Дубай, Париж, Лондондон. Саламатсыздарбы? Мен Шыралиев Билал Аскачев, 8 жаштамын. Алыков Осмонов китепти сүй деген ырын айтып берейин. Китепти сүй, баркын бил, китептин көп акылы. Ким китепке дос болсо, ал ошонун жакыны. Сүттөй таза тилеги, деңиздей кең талабы, көктөй тунук акыйкат, анын ар бир барагы. Кенечке ушундай неберелердин бир бактуу чоң апасы экенсиз да. Анан кубанычтуу сезимдериңиз болуп атса керек. Эмнелер боюнча, неберелериңиз боюнча кандай ойлорду бөлүшкүңүз келет? Мен аябай кубанычта болуп атам, ушундай сыймыктанып атам. Мен Усмандын Гарвард курабыз деген ыры бардык интернетке чыгып, элдердин каалоо тилектерин окуп аябай кубанычтуу болуп атабыз. Ринат, мен өзүмдүн бир уул бир кызым бар. Ринат, анан Кундуз деген кызым бар. Ринат кичинекей кезинде дагы өзү жакшы окуучу. 10 класста дагы кызыл аттестат менен бүттү. Андан кийин академияны бүттү, жакшы бүттү андагы. Анан ушу неберелеримди карап туруп, ушу атасынын жолун жолдоп, булар дагы билимге аябай шыктуу болуп атканы мени аябай кубандырат.
буларга көпчүлүгү сабактан кийинки убактыларында мени менен болушат, тентек кылышат, анан ошол эле учурда окушат, жардам беришет. Конечно, булардын ушунчалык окууга дилгир болуп атканына атасы менен апасынын салымы аябай чоң. Ринат буларды бош убактыларында дайыма окутат, апасы окутат, Куран китептерди окутушат. Ошонун жыйынтыктарын, үзүрлөрүн көрүп атабыз десем болот да. Сиз балдарга мындай өзгөчө негизи айтып атпайсызбы? Башкача депчи азыр балдардан мындай өзгөчө тарбияланып китеп, ошол эле учурда мындай улуттук оюндар менен аң сезимди өстүрүүчү, мисалы үчүн шахмат, ошондой эле чүкө оюндарында ойнойт экен да. Сиз мисалы үчүн чүкө оюнун ойнотот экенсиз. Юнисептин чүкө оюнун ойнотобуз, мисалы үчүн балдардын мындай калыптануусуна чүкө оюну кандай таасир тийгизиши мүмкүн? Чүкө оюну бул эми кыргыздын улуттук оюндары да. Бул чүкө упай оюну уже азыркы заманда булар унутулуп баратат да. Анан бул чүкө негизи кичинекейинен Ринаттын кичинекей кезиндеги ойноп жүргөн оюнчуктары болчу, бирок мен муну катып келгем. Анан ушу былтыркы кыштан баштап упай үйрөтүп атам. Упай бул эми мунун деле өзүнүн неме жактары бар да. Бири-бирине жана атып, басым чыгарып атышпайбы? Ошол деле балдардын аң сезимин өстүрөт. Анан колдорун түз атканды үйрөтөт. Мен эми жеке өзүмдүн оюм ушундай да. Мунун деле өзүнүн бул кыргыздын улуттук оюндарынын деле өздөрүнүн бир маани маңыздары бар да. Анан биздин эми баягы азыркы талапка ылайык мен түшүнүгүм ошондой да. Анан ошон үчүн ушу кыргыз улуттук оюндары унутулбасын деп, анан булардын дагы аң сезими өссүн деп ошо упай оюнун үйрөтүп атам. Анан ошону менен бирге шахмат ойноп үйрөнүп калышты. Эми бул шахмат деле адамдын психологиясын өстүрөт, өнүктүрөт. Өздөрүнүн баягы окууга болгон, шахматка болгон кызыгууларын арттырат деп ойлойм да. Жакшы. Канча небереңиз бар? Менин 4 неберем бар. Канча уул? 4 тең эркек. Жакшы. 4 неберем бар. Кимиси тентек? Сизге көп кайсы небереңиз сизди чарчатат? Бизден чарчаткан тентек Усман. Бирок ошон менен бирге эле бул өзү сезимтал. Ошо сезимтал өзүнүн бул деле мындай өзү аракет кылып, жанакынтип өзү эле айтып, ушундай өзү немелерди жазай берет да. Анан бирок тентек, анан тентегине карата өзү эле мындай китеп азыр 4-төн 5-тен тамганы кошуп окуп калды. Буга үйрөткөн деле эч ким жок, бирок өзү эле мындай аракет кылып үйрөнүп атат да. Чоң рахмат сизге. Силерже саламатсызбы? Саламатсыз. Көбүнчө үйдө сиз болуп экенсиз балдарыңыз менен. Балдарды басымдуу кандай тарбия бересиз балдарга? Мен ошо дин жагын бүткөнүм үчүн балдарга ошо дин жагынан тарбиялаганга аракет кылам да. Буларды мечитке жөнөтүп, мечиттен Куран сабактарын алышат. Жана үйдөн дагы өзүм окутам да, күндө кечинде Куран таалим кылабыз. Ошо дин сабактарын өтүп турам, ыйман сабагы, акыйда, ахлак, ошонун баардыгын балдарым окушат. Бир гана ошо дин жагында эмес, илим жагы жана билим жагы да, атасы билим жагын басым көрсөтөт. Ошо экөөбүз колдон келишинче аракет кылабыз окутканга. Демек, руханий жактан дагы, интеллектуалдык жактан дагы тең өсүп келаткан экен да. Буюрса, мисалы үчүн сиз Ринат байке келечекте балдарыңызды кандай инсан катары көргүңүз келет? Мисалы үчүн кыргыздын алдыңкы чыган инсандары болуш үчүн азыр эми тарбияңызды көрүп атабыз, бирок дагы кандай салымдарды кошмокчусуз алда? Жакшы суроо экен. Негизи бул бир өзгөчө нерсеге токтолуп кетким келип атат да. Бул
жаштардын мисалы ушундай интернет айдыңына чыгып калышына, булардын ыр жатташына, китеп окушуна биздин жанагы Бакай, Табылды, Эрлан деген инилерибиздин абдан салымы чоң. Ошол эле учурда жана биз бир адамдан бир китеп дегенди БАБК деп кыскартпадыкпы? Мына ошонун жалпы эмгек жамааты десем болот. Ошолордун эмгегинин мындайча айтканда үзүрү ушул деп айта алат элем да. Себеби мына өзүңүздөр билесиздер, мына башталганына мына 2 жыл, 3 жылдын жүзү болуп атат, бирок ошол кыска аралыктын ичинде мына канча 200дөн ашык китепканалар ачылды, канча 30 миллиондон ашык китептер сатылып алынды, канча деген жаш муундар, жаш балдар, кыздар дегендер өздөрүнүн илим билимин мындайча айтканда өнүктүрүп чыгып атат да. Биз деген азыр баягы эгерде келечектин мамлекеттин же келечеги кандай болууну, кандай болуп өнүгүшүн көргүн келсе алардын жаштарын кара деп атпайбы. Азыр болсо мына биздин жаштарыбыздын көбү мына китепке, илимге, билимге басым жасап атат да. Бул албетте бул биздин мындай сүйүндүрбөй койбойт. Мына ошолордун катарында эле мен да балдарымдын мына ушул жогоруда атап өткөн байкелериндей болуп, бир гана баягы креслого жетиш максат эмес. Ошол булар креслодо турбай эле кызматка барбай туруп эле кызматка болуп аткан жигиттер да. Булар арканды алыска таштап, мамлекеттин бүтүндүгүн сакташканын келечегине басым жасап атат да. Мен да каалайт элем, Кудай буйрса ушу балдар дагы ошо аганы көрүп ин өсөт демекчи, ошо агаларынын жолун жолдоп, элибизге, кыргыз элибизге ак кызматын кылган балдар болсо деп ошону тилеп кетмекчимин да. Азыр биз деген чындыгында биз биринчи тепкичтебиз да. Азыр биз буларга деген мындай бир тармактуу багыт боюнча кетире элекпиз. Биз азыр буларга ырларды жаттатып, жомокторду окутуп, мындай анан өздөрүнүн келечекте ким болосуң деген баягы эмтенден максатын, багытын аныктап алсын деген максатта азыр мындай жалпы билим берип, анан өзү акырындан мындайча айтканда арыктын нугун салып келатабыз да. Эми булар Кудай буйрса азыр эми эң улуусу 2 класс болуп атпайбы, 4-5 класска чейин мындай жалпы билим алып турса, андан кийин уже өзүнүн багыттары боюнча анан мындай атайын бизден да тышкары, мектептен тышкары атайын курстарга жөнөтүп, анан ошол боюнча билим алдырам деген оюм бар да. Анткени эң жакшы мындай тарбияны өз эн атасынын дагы бул устаздары жакшы берет да. Ошон үчүн буюрса бул устаз кармаганга аракет кылабыз. Азырынча устаздар бар. Мунун устаздары жана Бакай, Табылды, Эрлан, Айгерим, Мунарбек деген байке эжелери бар. Мына ошолор азырынча таптап турушат. Андан кийин буюрса башка адамдарга өткөрүп беришет деген ишеничтемин да. Бул балдарыбызга баягы конок келгенде кол чайкатма адаттарды колго суу куйдуруп, баягы улууга урматтообуз, кичүүгө узаттоо деген макалдарды амал кылганга аракет кылабыз да. Балдарыбыз кишилер келгенде мисалы үчүн колдорунан жүктөрдү ала коюп, кийимдерин чече коюп, төргө өткөрүп, ошол саламдашууларды жакшы неме кылышат. Аликтерин алышып, ошолорду колдонуп келебиз. Ошо менен бирге эле биз тамак аштарда дагы кыргыздын улуу тамактарын, улуттук тамактарын жасаганга аракет кылабыз. Кыргыздын беш бармагын, гүл чатайын, борсогун дегендей, бунун баардыгын ушу силерге арнап жасалган тамактар буйрса. Анан кийин ошол менен эле кошо самоордон чай ичебиз да биз. Ошол анткени баягы колго жасалган тамактар ден соолукка да пайдалуу, анан балдардын ыйманына дагы таасир берет да. Ошон үчүн баягы табигый нерселерден бергенге аракет кылабыз. Туура айтасыз, негизи баягы айтат го, бардыгын ниеттенип же тамак жасаганда дагы сиз байкашымча
ар бир тамазда ниет кылып балдарыңызга ошол ниеттериңиз убарыңыз буюрса балдардын дени боюна сиңип атыптыр. Иншалла. Анан Ринат агай, сиз дагы эмнелерди кошумчалайсыз? Ата катары балдарга кандай тарбия бересиз? Уруп согуу, кээде мындай болобу, кагып коюу? Бул эркек балдар негизи тентек болот да. Анан буларга деген мындай кээ кезде катуу тартип болбосо дагы болбойт да. Биздин өзүбүздүн ички устабыбыз бар. Кандай уставтарыңыздар бар? Эгерде өтө көп тентек кылып баратканды өздөрү билишет, акырын эле. Бери жылы отурмар. Ошол менен өздөрү билишет, бирок эми бир эскерткенде угуп калышат да. Анан ошол боюнча өздөрү акырын өзүнө тиешелүү сабактарын, тапшырмаларын аткарып кетет. Эми балалык кылып көп учурларда көзөмөлдөбөсөң оюңа кирип кетет да. Ошон үчүн көзөмөлдөп туруш керек болот. Ринат агай, азыр мисалы үчүн сиз ушул 3 баланын атасы катары жаш үй бүлөлөргө кандай кеңешиңизди берет элеңиз? Жаш үй бүлөлөр сөзсүз түрдө биз мусулман болгондон кийин ислам динин, салттуу ислам динибизди кармаш керек. Ошол эле учурда дин дегенде да фанат болуп кетпестен кыргыздын каада салтын менен тарбиялаш керек демекчимин да. Себеп дегенде биздин ошо каада салтыбыз динге эч качан мындай каршы келбейт да. Ошол менен бири-бири менен шайкеш келет да. Ошондук үчүн биздин ата бабаларыбыздын каада салттары менен, макал лакаттары менен дегендей ошолор менен тарбиялай турган болсок, ошону биздин балдарыбыздын жашоосуна киргизе турган болсок, бул биз мындан утулбайбыз да, сөзсүз утабыз. Анан ошол учурда мен жаш үй бүлөлөргө дагы ушундай сунуштамакчымын. Биздин мурунку ата бабабыздын каада салтына кайталы демекчимин да. Аларда эч кандай адашуу болгон эмес да. Анткени анын баардыгы ислам динине негизделген. Ошондук үчүн ошо өзүбүздүн каада салтыбызды унутпай жүрсөк, андан кийинки булар дагы өз балдарына ошону жеткире алат да. Эгерде сиз айтпасак, анда унутулуп калышы мүмкүн да. Ошондук үчүн биз улуу эл экенибизди даңазалап, ар бир үй бүлө кичинекей мамлекет деген сыяктуу эле ошон үчүн өзүбүздүн чакан мамлекетибизди бекем түптөгөнгө аракет кылышыбыз керек демекчимин да. Сөздөрдү сүйлөштүк, жакшы мындай өсүп келе жаткан жаш муунга ошолордун мындай мотивациялай турган, ошолордун мен мындан дагы жакшы кыла алсам болот экен дегендей мындай шарттарды түзүп берип атасыздар. Сиздерге Алла ыраазы болсун. Анда эмесе ар бир кыргыз жигити, ар бир кыргызстандык өзүбүздүн мамлекетибиздин кандай экенин, жана областтар кандай экенин билишибиз шарт. Ошондук үчүн биз Усман Кыргызстан жөнүндө айтып берип койсун, Турбай. Саламатсыздарбы? Кыргызстан Евразия материнде жайгашкан, суусу тунук, абасы таза, тоосу бийик. Кыргызстан 4 мамлекет менен чектешет. Алар Кытай Эл Республикасы, Өзбекстан, Тажикстан, Казакстан. Кыргызстанда 7 област бар. Алар Нарын, Ысык көл, Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Баткен. Кыргызстанда 4 көл бар. Алар Ысык көл, Чатыр көл, Сөң көл, Сары Челек. Нарында айтып кой. Нарында канча район бар? Нарында 5 район бар. Алар Нарын, Кочкор, Жумгал, Актала, Атбашы. Гарварддагы айтып койчу. Келер күндөн үмүт үзүп, себепсиз кеткен ишке кей бирөө керексиз. Эртеңки биз кеченкиден маанилүү эл жер үчүн, урпак үчүн керекпиз. Кыйындык жеңген элбизди чактаган кыргыздарга билим керек, көз ачкан келгилечи окуу жайды куралы. Кем болбогон Гарвард, Оксфорд, Техастан, Арубакта ойлоп бизге ойлордон адашпасак, Кудай сейганың жалдан анда биз да шаар сабыда дейп аша түшкөн Дубай, Париж, Лондондо. Достор, биз жогоруда балдарды татыктуу тарбия берип, диний тармактан ошондой эле светтик билим берип, улуттук идеологияны да кошо сиңирип аткан татыктуу үй бүлөнү көрдүк. Андыктан биздин моундай мотурайган болгон келечек ээлер өсүп келе жатат. Үмүттөрүбүздү өчүрбөйлү, китепкөй коомду биргеликте куралы. Кайдыгерликти таштайлы.